Биринчиден. Бул жерде мынакей дарыгерлер бөлмөсү, отура турган. Бул жерде болсо ашкана бөлмөсү, бул жумурткалар чыгаруу бөлмөсү. Бул болсо эмне, процедурный. Бул палата. Бул палата. Анан Садыр Кожоевич бизди кубанткан, ушу больница курулгандан бери төрт врач, жаш кадр келди. Жаш кадрлар. Депозиттер менен бүт баардыгы. Баягы айылдыктарбы ошолор? Ооба, баары. То есть Бул болсо башка жактан эмес, айылдан чыгып. Эмеге операция бул жерде тез жандарында гинекологический болгондо бүт баардык аппаратуралар менен полностью, мынакей аппаратуралар менен түндө келип, кечте келип текшерип, баардыгын эметилди. Черепе бөлүмү. Кандай аппараттар бар? Аппараттар барбы? Бар. Тийиштүүлөр бар, бирок баягы рентген, андай мындайларды постепенно алып киребиз деп. Палата. Булардын ичинде эң жакшысы Терапия бөлүмүнүн палаталары. Бүгүндөн баштап уже адамдарды кабыл алышат. Оорулууларды уже жаткыра баштады. Баары да. Дары дармектер жетиштүүбү? Дары дармектер жетиштүү. Бөлүп бердик. Азыр мынакей, Садыр Кожоевич, 2 айдан 6 айга чейин дары дармектер жайылат да. Бир жерге бөлүп бердик. Бүт баардыгы. Бул жерде болсо Сиздер менен мына ушундай оорукананын ачылышында жолугушуп турганыма, аман эсен тынч жолугушуп турганыма кубанычтамын. Рахмат. Биринчи жолу келип атам Самаркандыкка. Мурда келгенде тияка, Ак Сайга, тиги Максат тараптарга өтүп кетет элем. Бүгүн биринчи келдим. Рахмат. Жактыбы, көрүп чыктыңыздарбы? Көрдүк, кирип чыгып, айланып көрдүк, жакшы. Сизге рахмат, Садыр Нуркожоевич. Мен ушу Самарканддагы айыл элинин атынан сизге ыраазычылык билдирем. Мына сиздин ишиңизди биз көрүп турабыз, сиздин саясатыңызды колдойбуз. Ар дайым мына эл үчүн жүгүрүп жүрөсүз, кызмат кылып атасыз. Элдин дубасын алып жүрө бериң. Алла Таала мына биз бүгүн буйруган экен, мына биздин элибиздин алдына келип, өзүңүздүн мына ачып бердиңиз бизге оорукананы. Ушул оорукана атын айтып эле шифахана деп коелук. Ушу шифаханадан келип четте жаткан адамдар шифа алып кетсиндер баардыгы. Сиздин ишиңизди көрүп турабыз. Сизге чоң ыраазычылык берсин. Сизге биринчи Элибиз оорубай эле койсун, кокусу ооруп келип калса, кубанып, айыгып чыгып кеткен. Айыгып чыгып кетсин, шифа берсин. Сизге ден соолук болсун. Алла Таала сизге ден соолук берсин. Сиздин өмүрүңүз узун болсун. Сиз эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Сиздин ишиңизге ийгиликтер болсун. Ар дайым мына ушундай элдин кызматын кылып жүрө бериңиздер, элдин дубасын алып жүрө бериңиздер. Ар дайым жүзүңүздөр жарык болуп, элдин арасында жүрө бериңиздер. Алла Таала.